Мээримдүү жана ырайымдуу жараткан Аллах Субхану Тааланын аты менен баштап. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбызды көрүүчү мекендештер, агалар, инилер, жалпы көрөрмандар. Урматтуу туугандар, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Баткендеги бир туугандарыбыздын башына аябай оор күн түшүп, көптөгөн жоготууларга дуушар болуп, кабыргасы кайышып, кайгы муунда жашоо кечирип атат. Мына ошолорду эске алып, Жалал Абад областы, Ала Бука району, Көк Сирек айыл өкмөтүнүн жаштары мекенин, динин, элин сүйгөн жаштар менен биргеликте Баткендеги бир туугандарыбызга колубуздан келген салымыбызды топтодук. Мени таасирленткен нерсе, ушундай оор күндө бири бирибизди жаман көрүп атсак дагы миллион жолу, а бирок ушундай оор күндө ынтымакта, ыйманда колубуздан келген салымды кошконун көрүп, көзүмөн эмес, жүрөгүмөн жаш чыкты, туугандар. Мына мусулманчылыктын эң туу чокусу ушул болсо керек. Башыбызга оор күн келгенде бири бирибизди колдоп кубаттап, ынтымагыбызды, ыйманыбызды, чыныгы мусулмандык сыпатыбызды көрсөттүк. Биз бул видеоблогдорду чыгарбайлы дедик эле, бирок видео отчет катары сиздер менен бөлүшөлү деп чечтик. Карыялар колунан келишинче салым кошуп атат, жаштарыбыз чуркап жүрөт, энелер чыгып дубаларын берип атат. Мына ошолорду көрүп, жүрөгүм ушунчалык сүйүндү, туугандар. Ушунчалык сүйүндү. Чыныгы мусулманчылык сыпаттын эң негизги бирөө биздин элде бар экен. Кудайга шүгүр. Башыбызга бир оор күн келгенде ынтымагыбызды, ыймандуулугубузду, бири бирибизге болгон боорукерлигибизди, даанышмандыгыбызды көрсөтүп койдук. Альхамдулилла. Урматтуу туугандар, азыр биз тартып келген видеоблогдорду көрүп, башка бир туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Бул иштерибиз бизден кийинки муунга үлгү болсун. Ушул эле, туугандар. Тугармап берем Кыргызстан. Кагазын көрсөтпөй. Кыргызстан, өсчү Кыргызстан, ак калка элин байрап. Ана, бир дуа кылың эми. Өчүрүп. Баткенге барган солдаттардын өмүрү узак болсун, бизди коргойбуз деп, элибиз тынч болсун. Ушу тажиктердин эли ынтымакка келсин, эки. Мамлекет баары кыргызбы, улутубузбу, жанабыз бир да. Ыкка келип, тынччылык болсун, ушу балдардын ден соолугу чың болсун, бизди сактаганы барган балдардын өмүр жаны узан болуп, ата энесинин балдары барбы, кыздары, жаналары ата энелеринин алдына аман эсен кайтып, элибиз тынч болсун да, тынч болсун. Тынччылык болсун. Сал. Жетесиң. Жашаң, аба. Эми бир дуа кылып коюң, аба. Енді ошо тажиктерге Кудай сафарымын берип, согуш токтолуп, өлкөбүз аман эсен өнүгө берсин. Аллаху акбар. Тынччылык боло берсин, аба. Рахмат салымыңыздарга. Мынакей, биздин Замка деген палбан экөөбүз Баткенге өзүнүн салымын кошуп атат. Акчаңа Аллах береке берсин. Эли журтубуз тынч болсун. Рахмат. Кем болбоң, рахмат, кем болбоң. Мынакей, туугандар, биздин жаш улдарыбыз Баткенге ушинтип салым топтоп атабыз мынакей. Келечек ушулардыкы, Кудай буюрса. Рахмат. Бияка алып кел. Мына жардамгабы? Жардамга. Рахмат, акчаңызга береке берсин. О, мен ишке келип, ар дайым жашаган заман тынч боло берсин. Тынч болсун, а? Тынччылык болсун. Мынакей, биздин аксакал абабыз, Салакун абабыз Баткенге өзүнүн салымын кошуп атыр. Пенсиясынан. Пенсиясынан. Бисмилла. Сала бериң. Сала. Дуа кылады энди. Эми эл жерибизге бир дуа кылың, Салакун аба. Отуруп алып дуа кыла бериң, шашпай. Өлкөбүздө тынчтык болсун. Элибизде ден соолук болсун. Амин. Кыргыз эли бактылуу болсун. Дүйнөдөгү кырсык курсуктардан Аллах өзү сактасын. Амин. Кыргыздын оомазы келсин. Амин. Кыргызга көз аткандар, кыргызга суктангандар өзү менен өзү жок болуп, кыргыздын бакты ачылсын. Амин. Аллаху акбар. Биздин Башаровдун акебиз, Кожон акебиз колдон келишинче салым. Рахмат, аке. Акчаңызга береке. Амин, Алла. Бар. Өзүң сиз будан артык мен эле рас. Кара? Бир дуа кылың. Амин. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Бир дуа кылың эми, эже. Мейли, эжен аман ошолорго нысап берсин, ыман берсин, пашаларыбызга дагы нысап ыманын берсин. Эл журтубуз. Наристелерди убактыга жакшы болуп, эжен аман тынып тынчып, жакшынай болуп кете берсин улум. Эл журтта тынчтык болсун, а? Эл журтубузда тынч болоюк, аман болоюк баардыгыбыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Ай, жаша. Карчыга деле да акча. Мен Бир дуа кылып коюң эми. Сизге берип коет элем, берет элем. Тынч болсун. Майли, Баткенибиз тынч болсун, эл журтубуз тынч болсун. Ушу барган балдар дагы эсен аман ата энелеринин алдына келишсин. Мынакей, Умар досубуздун келинчеги да колунан келген салымын кошуп чыкты. Рахмат, кем болбогула, акчаңарга береке берсин. Давыт, мына. Көтөр, каазын көрсөтүп кой. Бияка кара, бери, бери, бери. Бери, бери. Айтбек, чакырып кой. Баары, баары. Баарына береке. Жаша. Омен, Баткен тынч болсун. Амин, тынчтык. А, болду, эсеп сал. Рахмат. Бир дуа кылып коюң. Ушу эл журтубузда тынччылык болсун деп. Амин. Амин. Ушу эли журтубуз тынч болсун. Амин. Будан кийин мындай иштер болбосун. Ошон үчүн силер да мындай эмелерди жыйнап кылганыңар үчүн силерге да чоң рахмат. Мынакей, Алла ыраазы болсун. Акчаңарга Аллах береке берсин. Заманыбыз, элибиз тынч болсун. Дуа кылың. Тынч болсун, президенттерибиз, элибиз аман болсун, дайыма тынчтык болсун, Баткен тынчтыкта, ошо. Мынакей, аксакал акебизден Баткенге салым. Ана бир дуа кылып коюң анда, аке. Амин. Ошо Баткенден тынч аман ойлоп жүрө берсин. Тынччылык болсун, а? Мынакей, Мамбет акеден Баткенге салым. Мына. Бир дуа кылып коюң, аке. Майли, элибизде, журтта тынччылык болсун, элдин кызматында кыла бергиле. Амин. Дайыма аман эсен болуп, элибиз тынч болсун. Амин, Журтубуз Аллаху тынч болсун. Ошого сал. Коробкага салалы. Коробканын тешиги бар. Жашаң. Рахмат, тынч болуңуздар. Кабыл болсун, рахмат. Мынакей, экөөбүз колдон келген салымы мынакей. Өзүбүздүн элден айланып кетсек астык кылат да мына. Алла ыраазы болсун. Бир дуа кылып коюң эми. Ушу Баткендеги согуштар хам Тынччылык болсун. Тынччылык болсун. Амин. Тажиктерге хам инсап берсин. Амин. Ошо коробкага. Жашаң, Кудай ыраазы болсун. Рахмат, Алла Мекенибиз ыраазы тынч болсун. болсун. Бир дуа кылып коюң эми, тынччылык, аманчылык болсун. Тынччылык, аманчылык болсун. Аллаху акбар. Сактасын. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Кем болбосун, акчаңа береке. Мынакей, Курманбек таксиден Баткенге жардам. Алла ыраазы болсун. Акчаңызга береке, аке. Рахмат. Яшке сала бериң. Баткенге жардам, мынакей, манан жестебизден. Рахмат. Жардамды кылабыз да. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Кем болбоң. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Мына бисмилла. Токтоп, токтоп, буга салдым. Эмнени санап туруп анан салганда салып өзүбүз өмөлүн кылабыз. Азыр мону ачабыз. Ачып санайбыз. Ташартан келген акчаны. Сен кызык экен. Эртең могул акчаны ачып нерсе болот. Коем. Мунун отчетности өтө кызык деп калат. Мындай көп жыл санай деген бизге керек. Бисмилла, баракасы ичинде. Бул иреттегиле көп. Баракасы ичинде. Ташар кайрылар кетет. Мунун эртең жоопкерчилиги бар, мисалы. Айылдан. Жолдон чыккан окуучулар хам тыйын, тыйын. Майли, майли, тыйындар болот. Ушу балдар өтө кызмат кылышты. Колдордун жардамы менен Кудайга шүгүр, шунча акча. Аз да болсо өзүбүзгө. Эме сорттогула, эме жазып сорттогула. Бул акча, бул акча деген нерсе бул. Жок, сен 200 сомдор а дейлер. 200 сомдордон 5 Ташарык элинин атынан. 2845. Кече Курман аке 2,5 миң алып бергенми? Эшең. Дагы келет әлі. Азыр байлар базарда болуп калды да көбү.